Сиз Жалал Абадтан болосуз го? Ошто бар нерселер Жалал Абадта жок, а? Эмнеге Жалал Абадта жок? Э, Ош өнүгүп кетти. Жалал Абад өнүгүп кетти. Ош өнүгүп кетти. Э, Жалал Абад өнүгүп кетти. Бул Ошко кире бериштеги арка. Мынабу Жалал Абадтын аркасы. Ошто Сулайман тоо бар. Жалал Абадта панорама бар. Бул Ош шаарынын мэриясы. Оштун стадионун жаңы кылып ремонт кылып койду. Ошто любой көчөлөрдү асфальттап, кеңейтип, жаңы көчөлөрдү ачып койду биздин мэр. Ошол мэр Жалал Абадтан болот. Эгерирээк болсо, Кыргызстандын өнүгүшүнө эң чоң салым кошкон киши генерал Ташиев Жалал Абадтан болот. Ошо генерал Ташиев Ошто ушул мектепте окуган. Зато Sky International деген мектеп бир эле Жалал Абадта бар. Бул мектепте жалаң англисче окутуп, дүйнөлүк окуу жайга даярдайт. Oh my God! Химия кабинети, H2O, физика кабинети, Эврика! Доскабызды көрдүңбү? Молодец, сага 5. Бул жер дүйнөлүк деңгээлдеги студия. Бул жерде жаш балдар ютубта кыргызча сүйлөтөт. Кааласа, музыка жаздырат, кааласа, ырдайт. Жалал Абад менин күнүм. Бол, бол. Фитнес зал жактыбы? Эй, андай эмес. Бул жерде кол өнөрчүлүктү үйрөтөт. Чоподон сага буюм жасап берет. Мындай спорт залды каерде көргөнсүң? Телевизордо. Туура. Жалал Абадтагы биздин мектеп кандай экен? Э, заточу! Hı. Генерал Ташиев ушул мектептен бүткөн. Ошко дагы ошондой мектеп ачылат. Көрөсүз. Турмуш сабагынан эмнени үйрөнөйүн деп келдиңер? Надансыз үйлөнөйүн деп кыздарга барса, кыздар көнбөй атат. Кыздардын балдарды кайтарып бере турган эки секрет сөзү бар. Сен кечинде сүйлөшкөн кызыңа барасың, эми сүйүүңү арнайын деп атканда, биринчи сөзүн айтат: «Мага ошондой максатта келдиңизби?» — дейт. Анан көңүлүң түшөт дагы, кайра сүйүүңү айтайын деп атканда, экинчи сөзүн айтат: «Мен сизди аке катары көрөм», — дейт. Айт, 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 айт. Ошолорго көңүл бурбаш керек. Мен сага эркекче үйлөнөм дешим керек. Эркекче үйлөнөм десем, тойдон кийин деп атат. А, тойдон кийин деп тур го. Тойдон кийин үйлөнөбүз, анан бала чакалуу болгондо балдарыбызды Үмүт соода борборунан кийитебиз десең, сөзсүз тиет. Бул жерде балаң төрөлгөндөн баштап кийимдер бар, роддомго сумка жасап берет. Балаң садикке барганда кийинсең болот. Мектеп формалары биринчи класстан 11-класска чейин бар. Баалары 100-150 сомдон башталат. Сүйгөн кызың студентпи? Анда ушул жерден кийин. Биринчи кабаты жалаң айымдар үчүн. Издегениң табасың да бул жерден. Кантип келишти билип алгыла. Бул жагы Зайнабиевадан келип атканда, бул жагы Ошский районуна кетип атканда. Абсамат Масалиева, 13А. Жүгүрөмүн, жүрөк жанчып. Балдарым, мен силерге 1-сентябрга кийим кылып келдим. Чоң балам, бул сага, ортончу балам, бул сага, кичине балам, сен булардын эскилерин кие бересиң, а? Бул дептерлер 1 сомдон, балапандан мектеп коллекциясына 3000 сомдон жогору соода кылып, 1 сомдон тетрадь алсаңар болот. Канча көп соода кылсаңар, ошончо көп тетрадь. 10 000 сомго 100 тетрадь алсаңар болот. Мектепке кыздардын көйнөктөрү 499 сомдон, балдардын көйнөктөрү 399 сомдон башталат. Материалдары ХБ. Өтө чоң ассортименттеги мектепке ушундай бут кийимдер, Сумкалар, канцтоварлар. Балапан тиркемесин көчүрсөңүз, ар бир кылган соодаңызга сизге бонус түшөт. Таанып алышсын мына. Бүгүн майлуу сууга концертке келдик эле. Концерт сонун болуп, элдердин маанайы сонун, эгемендүүлүк күн болуп аткан жерден эле мен бир баланы көрүп калдым деги эле. Эй, кандайсыңар, эй? Таандыңарбы? Көрсө, бул майлуу суудан болот экен. Ака, майлуу суулуктар мени тааныбай атышат да. Ошондой да, буну Москва целый таанып атпайбы, кантип майлуу суу тааныбадым? Билбегендер билип алгыла, могу Айбала майлуу суудан болот. Волейболду жырта ойногон. Мынакей, мындай кылып коеюн, а эми таанып алышсын мына. Майлуу суудан эле болом. Если что, мен ушул жерде чоңойгом, мына дыканын астында эле чоңойгом. Кийин звезда болуп кеттиң да сен. Бүгүн байкелерим концерт коюп келип калыптыр. Азыр жакшы концерт мощный өттү, бирок чоң рахмат силерге дагы. Элдер сонун сүйүнүп, жакшы маанайда кетишти. Майсулуктар катталып койгула, Айбаладан жакшы нерселер чыгарат, көрүп туралы. Кыргызстан боюнча эң мындай маданияттуу, эң грамотный, мындай элитный адамдардын көпчүлүк бөлүгү майлуу сууда болот, билесиңби? Майлуу. Ошто да чоң майрам өтүп атат мынакей. Omuzumdan el senin kolunun Kırgızistan. El senin kuanıcına, el senin kuanıcına, el senin kuanıcına canan. Yaşasın Kırgızistan. Demir шарым. Ар бир өзүнүн шаарында майрам болуп атканы сонун да. Элдин баары жакшы маанайда жүрүшөт э. Главный, мусор таштабагыла, ошондо эле баары жакшы болуп кетет да. Аке, мыналарыңыз канчадан болуп атат? А булар 500 сомдон. Мен анал жерде 400дөн көрдүм го. Каерде көрдүң? Анал жерде. Каерде көрдүң? Мына жерде да. Жүр, мен алып барып түшөлү. Ай, жок, ал алысыраак да бир аз. Я мен бара берем, алып барып түшөлү. Алысыраак дейм. Я алысызга бара берем, жүр. Тамашалашып койдум мен. 400дөн берирээк экен дедим эле сизди. Я эң арзан ушул жерде болуп өзү. 400 дейсиң да. Аке, мына джинсовкаларыңыз канчадан болуп атат? 500. Мен анал жерде 1000 сомдон көрдүм десе, сизде арзан экен а. Эң арзан бизде да. Аке, мына бомберлер канчадан болуп атат? 350. Көрдүңөр, туугандар, 350дөн экен. Мындай бааны эч жерде таппайсың. Эй, туугандар, могу босоножкаларчы 200 сомдон болуп атат экен, акем айтты. А бул жаш балдар үчүн 150 сом. Эй, элестеткиле, акем айтты. Мектепке бул 300, ал эми бул 250. Бул акция 2-сентябрга чейин эле уланат, жетишип калгыла. Адрес: Келечек, Тынчтык, үчүнчү этаж, Семейный обувь. Сен кимсиң? Мен алтын балыктын досумун. Каалаган үч тилегиңди аткарам. Айт. Анда мага Мирананын идиш жууй турган каражатын бер. Эй, сенде каалагандай мүмкүнчүлүк бар. Ойлонуп айткын. Бере. Макул. Экинчи тилегиңди айт. Мага Мирананын кир жууй турган каражатын бер. Макул. Үчүнчү тилегиң калды. Акыркысы. Ойлонуп айткының. Мага Мирананын кир жууй турган жидкий порошогун бер. Макул. Эй, сенин үч тилегиң бүттү. Ушунун баардыгын алдырып алдың. Эми буларды эмне кыласың? Мирананын мына товарлары азыр Ош, Жалал Абад, Баткенде хит болуп атат. Элдер талап атат. Мыналардын сапаттары өтө жогору болуп кетти да, качественный чыгып атат. Мен дагы ушуларды алып барып сатып нан алам. Жөн эле нан сурасаң болбой беле? Жок, мен дагы иштешим керекпи? Көзүңө бекер көрүнүп атам. Ай, макул. Бу не?